Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Баткен жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Баткен облусунун Кадамжай районунан чыгарылышыбызды улантабыз. Кадамжайдан өзүңүздөр көрүп турган бир кол бала дыйкандын аты сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар. Аттын көк ат сатууга чыкты. Эми аттын мүнөздөмөсүнү, жашы, теги кандай болду, ээсине суроолорду берип өтсөк. Туугандар, атты байкаңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Туугандар, ушул экраныңыздарда көрүп турган көк ат сатууга чыкты. Баткендиктер, комментарий жазып, лайктан басып коебуз. Эми Нурбек акеге суроолорду берсек. Нурбек аке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, шүгүр, болуп атат. Ат сатууга койдуңуз буюрса. Атты эми сатайлы. Кол бала жакшы ат дедиңиз. Эми канча жаштагы ат тартуулайбыз көрүүчүлөргө? Жашы кандай, теги кандай, өзүңүз айтып өтүңүзчү. Жашыга келсек, 7ден 8ге чыгып атат. Азыр 7. 18-жылы туулган. 18-жылы. Ошондо төрт асый ат экен да? Төрт асы, ооба. Камыш кулак, кабактары таза ат экен, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Кол бала атпы? Туяктары таза? Кандай? Туяктары таза, тени башына жооп бересиз буюрса. Таза. Бул эми теги кандай болду аттын? Теги бир бастырсаңызчы. Ат бар эле, ошонун баласы. Көк, темир көк бээн бар эле, ошонун баласы. Бул кол бала экен да анда? Өзү кулунунан бери өзү. Баягы тумшугуну сыгып туудурганмын дегмин. Кол бала. Энеси дагы, атасы дагы өзүңүздүн аттын балдары. Өзүңүздүн бээңиздин баласы, атыңыздын. Ошондо атасы данчак болуп калабы? Атасы данчак эле. 2018 туулган дедиңиз, э? 18 туулган. Атты эми эмнеге койдуңуз? Үйүргө койдуңузбу, чаптыңызбы? Үйүрдө жүрдү, үйүрү бар. Үйүрү ушул өтө жакшы жүрөт үйүрү. Үйүрдө жакшы карайт үйүргө. Улагы бар. Улагы барбы? Аламандарда чаап жүрөт, балдар сурап. Аламан, мына Баткен улактарында чабылып атабы эми? Эми чоң улакка чапкан жокпуз. Ушул кичине улактарга, топок улактарда. Өзүнө жараша баягы бир эки айыл өкмөттүн улактарында дең, э? Тегеректеги улактарда. Балдарыңыз минип карайт окшойт. Бала карайт. Сатууга койдуңуз буюрса бул. Бала эми окууга кетет, эми караганга дагы жок. Кличкасы кандай болду аттын? Көккө күчкөн деп коюп жүрөбүз эми. Көккө күчкөн деп жүрөсүз. Боюну канча көлчү болот эми алган адам? 55. 1,55, таза. Үйүр. 55 да. Мынакей, кол бала жакшы ат издегендер. Ат туруп калган азыр эми. Улактан бери турат эми. Аз. Иштетпейбиз. Баягы иштетилбейт. Жок, иштетпейм. Жок, бирок ат жоош эмес. Жоош эмес, корсуракпы? Корсураак. Туурус эле. Туурусун айтыш керек. Корсураак, анан эми ошо корстон чыгат да. Беш бешке чабылбадыбы? Беш бешке жок, чаппадык. Баштары элпек. Ооз элпек. Ооз элпек. Тээп тиштебейби өзү негизи? Жок, тээп тиштебейт, мындай эми адамды ылгайт. Адам ылгайбы? Адам ылгайт. Аял киши, кичине жаш балдар карай албайт турушу менен. Кичине катыраак караш керек тең, э? Мынакей, көрүңүздөр. Азыр эми чабып көрсөтпөй эле коелу, э? Көккө күчкөн дедиңизби? Эми көккө күчкөндүн баасыны канча коебуз, баасыны? Баасыны 350 000, 4000 доллар. 4000 доллар. Баягы аттын сорундары бар бираз эле. Бар, сорундарга. Сорундарга салган. Салган. Өзүнүн полвондар чаап жүргөн. Местный полвондар чабап жүрөт. Байбата чапкан. Байбата. Эми Ошолордон сураса да болот. Сурап таанымал эле ат экен буюрса. Эми кайсыл номерлер менен байланышат? 771. +996 771. 77. 77. 91 06. 91 06 номери менен байланышасыздар. WhatsApp бар, а? Прямой да чалса болот. Прямой да чалса болот. Мынакей, туугандар, көккө күчкөндүн баасы айтылды. Саламатта калыңыздар, туугандар. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Мына ээси болгондой айтып, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Жакшы чоң букалар дагы сатылат экен. Кудай кааласа, булар баардыгын бир жакшылык иштерге сатып атыпсыз да, буюрса. Ошо жакшылык. Бул эми канча жаштагы букалар болду? 4 жашар букалар. 4 жашар. Бул эти жогорок го булар. Бага элексизби? Булар жайлоодон келди. А, жайлоодон келди. Бар. Жайлоого жазып, жайлоодон алып келдик, эми отко чыгып калды эле. Эми жемдечи убакка эм келиптир да, бул жайлоодон тушса. Азыр бош жүрүп келди. Бош жүрүп келди, көптөн келди. 4 жашар дедиңизби? 4 жашар. Породасы кандай бул жаныбардын? Булар Россиядан келген. Россиядан алып келдиргенсиз. Россиядан келди да, алдык эле. Сиз да алдыңыз. Алып, жайлоого айдап эми мына. Наркысычы, наркы? Наркы деле ошол Россия. Экөө тең Россия. Экөө Россия. Мына букаларды көрүңүздөр. Мына атка кошуп булар дагы сатылат экен. Бунун жашы кандай? Бул деле ошол жашы бирге. Түсүнөн эле көп айырма кылат экен да, буюрса. Бул да 4 жашар. Бул да 4. Бул да российский. Бул деле российский. Эми булардын бааларын кандай дейсиз? Буларды билбейм, эми 150дөн алып, жайлоого айдагам эми. 150дөн алгансыз өзүңүз. Жайлоо. Жазда алгансызбы? Жазда алгам. Баягы касаптар, эмелер, багам дегендер чала берет экен да, мындай. Чамасы жеткендер. Чамасы 200дөн коюп берем. 200дөн коюп бересиз. Сүйлөшүүлөр болот буюрса. Болот, жакшы түшүп берем. Мына, туугандар, биз айткан дарекке келип же болбосо экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар, туугандар.